бирок жылдан бери болсо заводду ишке коскондон бери кичине бир аба ырайы өзгөрүп кетти. Бул шамасы келген адамдар ийиз бар деп кетип атыр, шамасы жоктор энди туруп коеюн. Аурулуу болуп жаткандар көп. Ауру жатканда былтыр абалдан 5 адамдай адам кайтты энди. Бирок анын эмне аурудан кайткан, анын аныгын билмейбиз энди. Жаш жигиттер да кетти, жаш кыз да кетти бир. Энди анын осы заводтон деп туруп былтыр өзүбүз сезиндик энди көбүрөөк жел соектон сокканда манагандай нетип ийистин бир машкара бир ийистин келгенин. Сонун эки себеби болор, маса да жок. Бурун масадан дем ала албайт эдик. Мал касырдан жүрө албайт эдик, касыр да жок неде далада. Мал ийин малга жакшы болгон менен бирок анда шөп да жок болду. Абалдан энди шамасы келгендер кашкысы келип атыр, калада жалдап үй туруп аткандар бар болсо абалдан кетип. Кичине сени кетип кетип кирип калды энди.